Ассалому алейкум, урматтуу достор, саламатсыздарбы, урматтуу достор? Жер участкасы алам дегендерге ажайып бир жакшы жерден жер участкасы бар. Сузак, Пазылдин Кары көчөсүнө чыга турган жерден, мына жолдор өткөн, инфраструктура полный келген бул жерге. Мына электр току бар, суу бар. Бул жер эски, мурунтан 90-жылдардан бери эле ушул жерлер жеке менчик жерлер. 20 сотук, эки жер участкасы, төрт бурчтук, 10 сотуктан, мына теректери бар. Кааласаңар, терек менен алам десеңер, терек менен договор кыласыңар. Кааласаңар, теректи кесип кет, мен жөн эле жерин алам десеңер, жерин алсаңар деле болот. Анан мөмөлүү дарактар деле бар анча мынча. Бул жер, мына жолу бар, мына жерде жол бар. Сузак, Панфилов көчөсүнө чыга турган жер. Тегерек мына үйлөр. Мына, достор, ичкери тарабынан көрүнүшү ушундай, төрт бурчтук. Мына жерде мына канал дагы өткөн. Мына эскиттен канал бар. Мына жерде мына арыктан кийин мына жер участкасы. 20 сотук. Кызыл китептери бар, баардык документтери бар. Эч кандай бир проблемасы жок. Достор, алам дегендер болсо, ушул төмөнкү телефондорго чалып сурасаңыздар болот. Баасы келишим баада. Ушу ээсинин талабы менен келишим баада, өзү айтат, өзү менен соодалашып аласыздар, достор. Мына Сузак, Пазылдин Кары көчөсү. 20 сотук, эки кызыл китеби бар. 10 сотуктан эки жер участкасы. Урматтуу достор, ориентир мына Пазылдин Кары көчөсү, Домото мектебинин алдынан, Саламат Ажы кафенин алдынан бурулуп киргенде эле мына оң колдо сиздер көрүп турган теректер ушул жер тилкеси. Ушул көчөнүн акырындагы адрес. Ана мына жак Серниге чыгып кете турган жол.